туризм тармагы акыркы жылдары тездик менен өнүгүүдө. Мурда өлкөдө туристтик мезгил катары жазгы жайкы учурган эсептелсе, бүгүнкү күндө кышкысында туристтердин кадамы үзүлбөй жатканы эч кимге сыр эмес. Буга байланыштуу жергиликтүү жана чет элдик туристтерге мыкты деңгээлде шарт түзүүдө бир катар ири долбоорлор иштелип чыгууда. Алардын бири Кыргызстанда туризм тармагында энергияны жана ресурстарды үнөмдөөгө көмөктөшүү Перетта долбоору. Аталган долбоор 2020 жылдан бери ишмердүүлүк жүргүзүп, акыркы бир жылда туристтерди тейлеген бир катар ишканалар менен иштешип, жакшы жыйынтык көрсөтө алган. Бүгүн ошо Кыргызстандагы туризм тармагындагы туруктуу өнүгүү боюнча чоң иш-чара өткөрүп жатабыз. Бул ошо Европа биримдиги тарабынан каржыланган Перетта долбоорунун алкагында өтүп жатат. Перетта долбоору Кыргызстанда 2020 жылдан бери иштеп, иш алып барып, анан эң негизгиси ошол жеке ишкерлердин, туризм тармагында иштеген жеке ишкерлердин, анын ичинен ошол отель, ресторан, жөсө мейманкана, конок үй, анан баягы тамак аш тармагында иштеген баягы ресторан, кафелерге иш алып барат да. Анан эң негизги максаты бул ошол энергияны, анан жаратылыш ресурстарын үнөмдүү колдонуу, сууну сарамжалдоо, энергияны сарамжалдоого үйрөтүү. Кышкы туризмди өнүктүрүү менен бирге экологияны түрдүү зыяндуу заттардан сактап калуу, жашыл экологиянын булгануусунун алдын алуу менен табиятка зыян келтирбей жылытуу долбоорунун алкагында экосертификацияны киргизүү боюнча иш аракеттер байма-бай жүргүзүлүүдө. Бул экосертификация акыркы 3-4 айдын ичинде энергияны жана ресурстарды сарамжалдуу колдонуу боюнча долбоордун алкагында Жашыл Альянс коомдук бирикмеси менен биргеликте иштелип чыккан. Ал эл аралык стандарттардын негизинде Кыргызстандын шарттарына ылайыкташтырылып жасалган. Аталган система хорика сектору туристтик багытта иштеп жаткан бизнестерге сунушталып жатат. Эми бул сертификациянын негизги максаттары ушул климаттын өзгөрүшү боюнча маселелерди кантип туристтик сектор ошого туруштук бере алат. Андан сырткары дагы баягы туризмде көптөгөн ушул экологияга же болбосо жаратылышка бизди курчап турган айлана чөйрөгө бир кандайдыр бир таасирин тийгизип атат деген дагы божомолдор бар. Ошонун негизинде биз кантип ушу экосертификация менен ошол бизнестерди биринчиден окутуп, алардын жасап жаткан иш чараларында кандай ошол жаратылышка таасирин тийгизип атат деген бир максатта иштеп чыгылган. Негизги иш-чара хорика ишканаларынын арасында эко-кейжи экологиялык ыктыярдуу сертификациясын ишке киргизүү болот. Эко-кейжи ыктыярдуу эко-сертификациясынын пилоттук схемасы Перетта долбоорунун алкагында Switch Asia программасынын Европа биримдигинин каржылык колдоосу менен иштелип чыккан. Экологиялык сертификация долбоору туруктуу туризмди илгерилетүүдөгү олуттуу кадам болуп саналат. Жана хорика объекттеринде жашыл технологияларды колдонууга кошумча суроо талапка салым кошот. Ошону менен бизнес секторлорунун айлана чөйрөгө тийгизген таасирин азайтат. Перетта менен бирге ушул Жашыл Альянс ушул иш чаранын баарын ишке ашырды. Себеби ошо методикасын биз иштеп чыктык. Андан сырткары ушу автоматизированный сайт жасап чыктык. Ошол жанакы кардарлар ошол жактан кайрылып туруп убара болбостон ошол жерден жана самат тесттен өтүп өзлөрүн өзлөрү баалап, андан кийин уже эки аудиторлор чакырып текшерткенге мүмкүнчүлүк болгондой болуп, ошондуктан убарачылык аябай аз болот да. Анан жер жеринен ошо 23 объектини биз эки аудиттен өткөрдүк, баарын текшерип, консультацияларын берип, андан сырткары ошол текшерүүнүн жыйынтыгынын негизинде, аудиттин жыйынтыгынын негизинде ошо 5 объект алтын даражасына жетип атат, 9 күмүш даражасына, анан 9 коло даражасына жетти да. Бул долбоор Кыргызстанда Европа биримдигинин каржылык колдоосу менен Switch Asia программасынын алкагында Кыргызстандын туризм индустриясында энергетикалык жана ресурстук эффективдүүлүктү илгерилетүү долбоору Перетта менен ишке ашырылууда. Долбоордун максаты туруктуу өндүрүш практикасын илгерилетүү аркылуу энергетикалык коопсуздукка жана туруктуу өсүүгө көмөк көрсөтүү. Жанар Абдуллаева, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Дамы и господа, давайте поприветствуем представителя отеля «Раян», город Ош.